Достор, кандайсыздар? Жаңы хайп проект бүгүн эле старт алды. Бул сайтка VIP 1 алыш үчүн биз 15 доллар салышыбыз керек экен. Бирок мен биринчи катталганда могу колесону айландырганга уруксат берди. Ошол жерде айландырып, 3 доллар алдым да. 3 доллар алып, анан мен 12 доллар салдым. Баягы 3 доллар бонус менен 15 доллар болуп, мен VIP 1ди сатып алдым. Сиздер дагы киргенде эле колесону айландырганга уруксат берет. Ошол жерде айландырсаңыздар, канча бонус берсе, ошого жараша акча салып, VIPиңиздерди алып алсаңыздар болот. Анан бул жерге кирип, азыр задание аткарабыз. 12 доллар салдык, заданияны аткарабыз. Заданияны аткарып бүткөндөн кийин бул жерге кирип, акчаны чыгарууга коебуз. Акчаны чыгарууга койгондо, бул жерге 2 доллар деп жазабыз. Бул жерге USDT TRC20нын адресин, бул жерге паролду жазасыздар. Башында регистрация болуп аткан. Мына, достор, бул жерге 2 доллар деп жаздым. Бул жерге USDT TRC20нын адресин Trust Walletтен алып койдум. Бул жерге башында регистрация болуп аткан паролду коюп, бул жерди басам, confirm ду басам. Акчаны чыгарууга койдук. Мына, достор, бул жерде турат, 3 доллар бонус берди. Бул жерде 12 доллар салынган турат. Анан мына бул жерде 14төн 42 мүнөт өткөндө 2 доллар чыгарууга койгонбуз. Бул жерде 698 доллар турат. Бир обновить этебиз. Мынакей, биздин балансыбыз 700 доллар болду дагы, 2 доллар келип түштү. 2 доллар 177 сом болот. 14төн 42 мүнөт өткөндө акчаны чыгардык. Мына, достор, 14төн 42 мүнөт өткөндө бул жактан да чыгарганбыз. Эми VIPтер боюнча тааныштырып кетейин. VIPке кирип, өзүңүздөр көрүп алсаңыздар болот. VIP 1 15 доллар экен, 3 доллар бонус берди. Колесону айландырганда 12 доллар үстүнө салып, 2 доллар бүгүн эле чыгарып алдым. Эми күнүгө чыгарып турам. VIP 2 105 доллар экен. Мында 105 доллар салып, күнүнө 15 доллардан иштесеңиздер болот экен. VIP 3 305 доллар экен, күнүнө 40 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 4 805 доллар, күнүнө 110 доллардан иштесеңиздер болот. VIP 5 2005 доллар, күнүнө 280 доллардан иштесеңиздер болот. Жалпысынан сайт ушундай. Риск бар, достор, риск бар. Риск бар экенин унутпай иштесеңиздер болот. Көп акча салууну сунуштабайм. Анан бул жерде кошумча мына колесону айландырсаңыздар болот. Бул колесону айландырыш үчүн артыңыздардагы адамдар акча салса, ушул колесону айландырганга уруксат берет. Андан кийин кошумча Тиам деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул ссылка менен адам чакырсаңыздар, үч уровень менен төлөп берет. Биринчи уровеньден 10, экинчи уровеньден 3, үчүнчү уровеньден 1% акча түшүп турат. Анан акча салыш үчүн мына депозит деген, мына плюс деген жер турат. Ушул жерди басып, бул жерден өзүңүздөрдүн могу жердеги адрести, USDT TRC20нын адресин копировать этип аласыздар дагы, ушул адреске акча которсоңуздар болот. Binanceтан 10 доллардан өйдө которсоңуздар болот. Бул сайтка 12 доллар салдым, ошон үчүн Binanceтан которо берсеңиздер болот. Эгерде 10 доллардан аз акча салсаңыздар, крипто кошелекторду колдонсоңуздар болот. Акча 3 мүнөткө чейин келип түшөт. Акча түшкөндөн кийин анан VIP ачылып, дальше заданиясын аткарсаңыздар болот. Ушундай сайт, ушундай. Мен бул сайттан 3 доллар бонус берди колесону айландырганда. Үстүнө 12 доллар салып, 2 доллар бүгүн чыгарып алдым. Эми күнүнө 2 доллардан чыгарып турам, кудайым буйруса. Риск бар, достор, бирок риск бар экенин унутпаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик.